Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз бүгүн сиздерге ушул Бишкек каласынын түштүк тарабында жайгашкан Атабейит тарыхый мемориалдык музейинин ичинен салам айтып жатабыз. Сталиндик репрессиянын курмандыктарынын бир тобу жаткан мына ушул Атабейит мазары деп айтсак да болот. Ошол мазардын негизинде аты даана болуп эстелип эскерип калган инсандардын эстелик белгилери, ошол археологиялык табылган казуулардан чыккан айрым маалыматтары, ошондой эле сүрөттөрү топтолгон ошол ыйык жайда биз бүгүн көрсөтүүнү баштап жаткандыгыбыздын негизги себеби биз бүгүн сиздерге Алымкул Жумагулов деген ошол Кара Кыргыз автономиялуу областы негизделип жатканда бүгүнкү күндөгү аталыш менен алганда айыл чарба министри катары ушул кыргыз тарыхында өзүнүн изин калтырып өткөн кыргыздын мыкты чыкма уулдарынын бири тууралуу сиздерге маалымат берели деп чечкенбиз. Мына ошондуктан Алымкул атанын замандаштарынын элестеринин арасында сиздерге салам айтып жатабыз. Мына ошол инсандын айрым басып өткөн жолундагы урунтуу учурларын, бул инсан кандай адам болгон, өзүнүн ушул 40 жылдын айланасында жашаган өмүрүндө эмнелерге жетишкен дагы, эмнелерге жетишпей калган, ошол тууралуу ушул инсандын бүгүнкү күндө маалыматтарын чогултуп жүргөн иликтөөчүлөргө жана ушул инсандын туугандарыбыз деп өздөрүн эсептеген жакындары аркылуу сиздерге маалымат жеткирүүгө аракет жасайлы. Архивдик документтерде Алымкулдун адегенде сабатсыздыгын кайсыл медреседен же мектептен жойгондугу тууралуу маалымат жок. Эл оозундагы аңыз кептерде энесинен эрте ажыраган Алымкулду атасынын өтүнүчү менен Кумарыктагы Алымбек манап 1904 жылы Чалдыбардагы Орус түзем мектебине алып барып киргизгендиги айтылат. Алымкулдун окууга болгон дилгирлиги 1906 жылы аны Олия атадагы 3 класстык жогорку башталгыч окуу жайына жетелеп барат да 1912 жылы Алымкул ошол эле Олия ата шаарындагы 3 жылдык мугалимдик курска тапшырат. Орус түзем мектебинин с отличием бүткөн экен ал киши ошол убакта. Андан кийин учительский курстар бар экен, 3 жылдык учительский институт деген бар экен. Анда окуган экен, аны экстренно бүткөн экен. 14 жылдан баштап Мирзаян шаарындагы, кийин Жамбыл болду, Олията болду, Тараз болду. Ошо шаарда уездин начальнигин тилмечи болуп иштеген экен ал киши. Сабаттуулугу менен Орус төбөлүнө жаккан Алымкул тилмеч болуп 1917 жылдагы февраль ыңкылабына дейре иштейт. Февраль ыңкылабынан кийин өткөн Олиятадагы жумушчулар менен жоокерлердин биринчи курултайында Алымкул Олията шаардык депутаттар советинин мүчөлүгүнө шайланат. Олиятадагы кыргыз-казак жаштарынын революциячыл уюмуна Рыскулов, Сармолдоев, Кошмамбетов, Жылыспаев жана башкалар менен бирге мүчө болуп, ошол эле учурда уездеги татар революционерлери менен да байланышын үзбөй, үзөңгүлөш жолдошторунун таасири менен Алымкул шаарда жаңы түзүлө баштаган солчул эсерлер партиясына өтүп, жыйындарда шайлоо жолу аркылуу ар кандай жооптуу кызматтарды ээлейт. Бирок 1918 жылы өткөн курултайлардын биринде большевиктер партиясынын позициясын колдоп добуш бергендиги үчүн Алымкулду солчул эсерлер өздөрүнүн жыйынында коркутушкандыктан ал Олиятадагы большевиктер партиясына мүчөлүккө кабыл алуусун өтүнүп, анын жетекчиси Турар Рыскуловго бир нече жолу арыз менен кайрылып, натыйжада 1919 жылы тилеги орундалат. Большевиктердин катарына кошулган Алымкул Дмитриевка кыштагындагы жана Олията шаарындагы эсерлер уюштурган козголоңдорду басууга, уездде алгачкы революциялык комитеттин жер пайын түптөөгө жигердүү катышып, Түркістан борбордук аткаруу комитетинин Турар Рыскулов жетектеген комиссиясы тарабынан Олията уездик революциялык комитетинин мүчөлүгүнө дайындалат.
Ушул эле жылы Алымкул Оли Ата шаардык коммунисттик жамааттар менен кесипчилик борборлорунун 1919 жылдын 14 майындагы кошмо жыйынында Советтердин 8 курултайына баруучу мандаттык комиссиянын мүчөлүгүнө шайланат. Тайкем кишиликтүү болчу, тууганчыл болчу, мына элдерди бирдей көрчү. Жакшыны, жаманды баарын бирдей көрчү. Анан Кара Кыргызды Советтер сойсун курабыз дегенде өлүп калачтады затым эле. Ушундай курабыз, Байманапты жок кылабыз деп. Өзү кедейдин баласы да. Анан өзү жетим болгондо. Анан жалгыз менин ненем, анан Алтын деген эжеси бар болчу. Менин ненем Батма, ал андан күчүү. Булар жетим калган. Чоң энеси багып койду. Алымкул Таякем экисинде калган. Апам биринде калган. Таежем үчүндө калган. 1918-19 жылдары ал Оли Ата уездик аткаруу комитетинин мүчөлүгүнө шайланып, жер суу реформасын жүргүзүүгө жетекчилик кылат. Ал ушул эле жылдары Кетмен төбө өрөөнүн текшерүү боюнча комиссияны, Алай, Мерке райондорундагы Кызыл армияда кызмат өтөшкөн мусулмандарды жай турмушка өткөрүү боюнча комиссияны жана жергиликтүү калктын кедейлер жана батырактар союзу үчүн устав менен жобону иштеп чыгуу боюнча комиссияны жетектейт. Алымкул Жумагуловдун Оли Атадагы ишмердүүлүгүнүн биринчи этабы 1920 жылы Кыргыз Казак АССРынын түзүлүшү менен аяктайт. 1921 жылы 4 февралда Жети Суу облустук ревкому жер суу реформасын жүргүзүү боюнча чечим кабыл алат. Алымкулдун Оли Атада жер суу реформасын ийгиликтүү ишке ашыргандыгынан кабардар облус жетекчилери аны Пишпек уездик жер бөлүмүнүн башчылыгына чакырышат. Ошентип 1921 жылдын 14 апрелинен тартып Алымкул Пишпек уездик жер бөлүмүнүн башчысы жер суу реформасын жүргүзүү боюнча өзгөчө тройканын төрагасы болуп иштеп, уезддеги келгин урустар менен жергиликтүү элдердин ортосундагы талаштуу жерлердин башын ачууга белсенип киришет. Оң буту майыптыгына карабай, тыным албай иштеп жүрө берип, катуу ооруга чалдыккан Алымкул ушул жылдын август айынын этегинде ден соолугуна байланыштуу эмгек өргүүсүн алып, айылга дарыланганы кеткенде Пишпекте партиялык кызматкерлерди иргөө операциясы жүргүзүлүп, шаарга кайтууга үлгүрбөй калган Алымкулду каршылаштары басмачылар менен байланышкан, иштен өз эркинче кетип калган деген калпыс аргументтерге таяп, большевиктердин катарынан чыгартып, кызмат ордунан бошоттурушат. Ушул жерде каза болгон адамдардын көпчүлүгү учурунда Алымкул Жумагуловдун замандаштары болушкан. Бул киши 1893 жылы азыркы Панфилов районуна караштуу Кумарык деген айылда жарык дүйнөгө келген. Бул кишиден эркек тукум калган эмес. 1937 жылы Алымкул Жумагулов НКВДнын желдеттери тарабынан камакка алынганда болгону 3 айлык Зулайка деген кызы артында калган экен. Алымкул ошол жылдын этегинде Оли Атага аргасыздан кайтып барат. Алымкулдун баркын билген ал жактагы жолдоштору адегендага Оли Ата уездик инспекция башкармалыгынын инспекторлугун сунушташат. Аз убакыттан кийин эле Алымкул шаардык аткаруу комитетинин администрация бөлүмүн башкарып, шаар аткомдун президиумунун мүчөлүгүнө шайланат. Кийинки жылы уездик жер бөлүмүнүн башчысынын жана уездик аткаруу комитетинин төрагасынын орун басарлыгына жана уезд аткомдун мүчөлүгүнө бекитилет. Анан Түркүстан КПБКнын чакыруусу боюнча 1924 жылдын февралынан ошол жылдын октябрына чейин Кокон шаарында Түркүстан КПБКнын Фергана обкомунда чарба жаатында иш жүргүзүп, суу самыр жарманкесин өткөрүү боюнча ыйгарым укуктуу өкүл болуп бекитилет. Өз ишине тыкандыгын эске алган Түркүстан КПБКнын жетекчилиги Алымкулду ошол эле жылы октябрда Ташкенттеги бүткүл Россиялык кооперациялык банкка ишке которот. Бул мезгилде Кара Кыргыз автономиялуу облусунун пайдубалы жаңыдан түптөлө баштап, Ташкенттеги Кыргыз өкмөтү жергиликтүү өзгөчөлүктөрдү мыкты билген кадрларга өтө муктаж болчу.
Кыргызстан эгемендикке ээ болгондон кийин бул маалыматтардын канчалык так экендигин билүү үчүн мен иним экөөбүз арыз жазып КГБнын архивине барып бул кишинин документтерин карадык. Документтерди караганда ээн эркин карай албайт экенсиң, бир кичине комнатага 2 папкадагы документтерин алып келип берди. Бир аял киши көзөмөлдөп карап турат экен. Сүрөткөгө тартканга болбойт экен, жазганга уруксат берилбейт экен. Ошол 2 папканы тең карап чыктык. Ошондуктан ал бир эле учурда кооперациялык банкта инструктор болуп иштеп, Кара Кыргыз облустук уюштуруу бюросунун алдындагы кооперациялык кеңешменин мүчөсү катары ошол кездеги облустук жетекчилер Жусуп Абдрахманов, Михаил Каменский, Буров Петров, Рахманкул Кудайкулов жана башкалар менен бирдикте Кыргызстандын аймагында алгачкы кооперациялык чарбаларды уюштурууга шымалана киришет. Алымкул 1924 жылдын 15 декабрынан тартып Кара Кыргыз автономиялуу облусунун дыйканчылык башкармалыгынын башчысы болуп иштеп, 1925 жылы 27-30 мартта Пишпекте өткөн Кара Кыргыз автономиялуу облусунун советтеринин биринчи уюштуруу курултайына катышат. Тарыхый мааниге ээ ушул курултайда ал делегаттардын колдоосуна ээ болуп, ээлеген кызмат ордуна кайрадан олтурат. Бирок бул курултайда Алымкулдун таламдаштары Жусуп Абдрахманов, Абдыкерим Сыдыков, Эшеналы Арбаев, Иманалы Айдарбековтар негизги жетекчилик кызмат орундарынан куру калышат. Крабкомдун аткаруу бюросу 1925 жылдын 14 июнундагы жыйынында орунсуз дайындалган деген шылтоо менен Алымкулду ээрден шыпырып түшөт. Крабкомдун аткаруу бюросунун мындай адилетсиз чечимине нааразы болгон Алымкул Кыргызстандын мурда кийин ар кандай жетекчилик кызматтарында иштеп келишкен белдүү ишмерлеринин иш аракеттерин кубаттап, Крабкомдун ашынган саясатын тизгиндөө үчүн 1925 жылдын 22 июнунда РКП БКга жана анын Орто Азия бюросуна жолдонгон каттын этегине кол коет. Катта тизмектелген авторлордун санына жараша бул тарыхый документ 30чулардын каты деп аталып, ал эми авторлору 30чулар деген аталышка ээ болгондугу маалым. Алардын мындай кашкөй иш аракетин 30чулардын катын териштирүү үчүн атайын Пишпекке келген комиссия бай манап элементтеринин партияны бузуп жарууга жасаган аракети катары катуу айыптап, катка кол койгондорду болсо антипартиялык жаат деп атайт. 30чулардын катын жиликтеген комиссиянын баяндамасы РКП БКнын Орто Азия бюросунун аткаруу комиссиясынын 1925 жылдын 29 июлундагы жыйынында угулуп, анын негизинде 30чулардын активдүү өкүлдөрүнө карата аеосуз чара көрүү жөнүндө чечим кабыл алынат. Мындай токтоо, акылман, жакшылар менен жүргөн, барын иштин барын байкап жүргөн киши болчу. Анан энем айтчу, бул жер инженер болгон экен да, жер бөлгөндө. Жер бөлгөндө инженер болгондо Каракаштакты касакка берген экен да. Анан каркыра жер деген мыкты болот, талашка Кыргыз элине каркыра тоолуу болот, жери да суусун деп каркыраны алып берген экен да Кыргызга. Тайкем. Анан ошентип Кыргызга ошентип баарын тең жакшынакай кылып аткандан анан көнтүр деп жанагы 30 ичинде бар деп гана айдалып кетти да. Эмне кыял жоруктар бар эле? Анысын деле билбейм мен. Анан эмне өсү жибектей чойлуп, жакшынакай жыйналыш кылчу, Алымкул билатат дегенде элдин баары тең тура калчу. Анын Орто Азия бюросунан жогоркудай жазалуу менен эле кутулуп кетишин каалабаган айыгышкан каршылаштары Алымкулдун өтмүшүнө байланышкан чагымчыл мүнөздөгү материалдарды тийиштүү уюмдарга беришет. 1925 жылы 3 сентябрда Пишпекте өткөн профтройканын жыйынында жаатчыл күрөштөргө сугарылган жат туруксуз элемент катары аны экинчи жолу партиядан чыгарышат. Акыйкаттык издеп Кыргыз облустук көзөмөл комиссиясынын партколлегиясына арызданган Алымкулдун үмүтү ташкап. Партколлегия 1925 жылдын 8 октябрындагы жыйынында
профтройканын токтомун ырастаган чечим кабыл алат. Ушул эле күнү аны Кыргыз автономиялуу облусунун дыйканчылык башкармачылыгынын башчысынын жардамчылыгына чегеришет. 1926 жылы кышында Атайын Пишпекке сапар тартып келген РКПБКнын Борбордук көзөмөл комиссиясы 15 февралдагы жыйынында Алымкул Жумагуловдун арызын карап чыгып, анын актыгына көзү жеткен соң партиялуулугун калыбына келтирген бүтүм чыгарууга аргасыз болот. 1991 жылы КГБнын архивине кирип, аерден документтер менен таанышкандан кийин 92 жылы Талас районунда мурдагы Чкалов атындагы мектепте бул кишинин атына намына коюшкан. Ошондо мен эсимде калган нерсе, бир аксакал айтты да, бул киши Олий атада иштеп турганда Таластын мыкты чыккан балдарынан, тың чыккан балдарынан алып барып окутушкан экен. 10 баланы алып барган экен өзү. Ичинен 5өө окубай, окусын таштап кетип калып, 5өөсү окуп, ошолордун ичинде Төрөкул Айтматов бар экен. Ошонун ичинде Эшен Аманов бар экен. Алымкулдун борбордогуларга арызданганына териккен Кыргыз облустук көзөмөл комиссиясынын партколлегиясы 1926 жылдын 14 июнундагы отурумунда кол астында иштеген Арленин деген немени жемелеп, облустук аткаруу комитети менен Пишпек округтук жер кеңешмесинин дарегине сын айтып койгондугун шылтоолоп, партиянын жана облаткомдун беделин түшүргөндүгү үчүн Алымкулга сөгүш беришет. Кырапкомдун аткаруу бюросу Алымкулдун буга чейинки тажрыйбасын эске алып, аны Жалал-Абад кантондук жер бөлүмүнүн башчысы жана жерге жайгаштыруу партиясынын жетекчиси кылып дайындайт. Алымкулду устаты катары сыйлаган Төрөкул Айтматов менен 2 жылдай эри шаркак иштешкен соң, Алымкул Ош округтук жер бөлүмүнүн башчылыгына дайындалат. Алымкулдун советтик партиялык тапшырмаларды кынтыксыз аткарып келгендигин эске алган Фрунзедеги жетекчилер 1930 жылдын 30 апрелинен тартып, аны Кыргыз АССРнын 2 чакырылыштагы Борбордук аткаруу комитетинин мүчөсү кылып бекитишет. Ушундан көп узабай 1930 жылы 27 сентябрда Ош округтук көзөмөл комиссиясы 1929 жылдагы дан даярдоодо партиянын саясатын бурмалагандыгы жана кызматка өзүнүн жакындарын алгандыгы үчүн Алымкулду партиядан чыгарат. Партиянын катарынан 3 жолу негизсиз чыгарылып жатканына күйбөгөн жери күл болгон Алымкул Кыргыз облустук көзөмөл комиссиясына арызданып, 1930 жылдын 27 ноябрында өзүнүн күнөөсүз экендигин документтердин негизинде тастыктап, партиянын катарына калтырылат. Мен ушул изилдөө иштерине 2002 жылдары кириштим да. Анан партиялык архивден бир топ материалдарды таап чыктым. Андан тышкары борбордук архивде да бир нече материалдар сакталып калган экен. Мисалы 1924 жылдагы жанагы жер дыйканчылык башкармалыгына тиешелүү буйруктар, иш кагаздар да кыскасы. Андан тышкары 2 жолу улуттук коопсуздук комитетине кайрылып, ошол жактан атайын маалымат алгам. Бирок менин угушума караганда ошол 90 жылдары ошол улуттук коопсуздук комитетинин архивине кирүүгө уруксат берилген экен. Анан жакын туугандардын арасынан ошол Алымкул Жумагуловдун жээндеринен бир экөөсү ошол архивге кирип, анан Алымкул Жумагуловго тиешелүү 2 делону көргөндүгүн барактап чыккандыгын айтышкан эле да. Анан мен ошол документтерди өз көзүм менен көрөйүн, барактап чыгайын деп өтүнүч менен кайрылганда, мага 2 жолу тең жок деген жооп келген. Себеби дегенде өзгөчө бир мамлекеттик сырга тиешеси бар документтер канча бир мезгил өткөнгө чейин мамлекеттин сыры катары сакталат экен да. Ага уруксат берилбейт экен. Ош кыйшып кыйчалыш учур болуп турган учурда борбордук бийлик Алымкулду Оштон Пишпекке Кыргыз Пакта Союздун төрагасынын орун басарлыгына чакыртып алышат. Көп өтпөй Кырапкомдун секретариятынын 1931 жылдын 11 февралындагы чечиминин негизинде Кызыл Кыя райондук пакта өндүрүү кооперативинин башчысы кылып дайындашат. Ал жакта 1,5 жылдай иштегенден кийин Алымкул Талас райондук жер бөлүмүнө ишке которулат.
Бул киши негизинен табиятынан сыпай киши болгон дейт. Баягы билимдүү, көп нерсеге көзү каныккан инсан катары адамдарга жакшы мамиле кылчу экен да. Анан айрыкча муну айтып жүрүшөт, баягы 20 жылдары басмачылык кыймыл түштүктө аябай күч албады эле. Ошол мезгилде ошол жанагы дипломат адам катары, дипломат жетекчи катары муну ошол түштүк тарапка жиберишкен экен да, тайлапчы. Ошондо баягы басмачылар менен тил табышып, тынчтык жолу менен көп маселени чечкенге үлгүрүптүр да. Ушул касиетин белгилеп жүрүшөт. Андан тышкары бул баягы кыргыздын уулу катары ошол көркөм өнөргө да кызыккан окшойт да. Анан колубузда кол ойнотконду жакшы кол ойнотчу деп айтышат да. 1932 жылы башкы саясий башкармалыктын органдары тарабынан ойлонуп табылган антисоветтик социал Турам партиясынын сары изине чөп салуу аракети кадимкидей күч алып, улутчулдар менен контрреволюционерлерди райондордон издей башташат. Большевиктер коммунисттик партиясынын крабкому 1933 жылы 22 июнда Талас райондук комитетине партиялык жетекчилер жөнүндө мүнөздөмө берүүсүн суранган телеграмма жөнөтөт. Ага жооп кылып, Талас райкомунун уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Смирнов 1933 жылы 2 августта крабкомго Талас райондук жер бөлүмүнүн башчысы Алымкул Жумагуловду улутчул, жаатчыл, паракор, аракеч деп каралаган мүнөздөмөсүн жолдоп, Жумагуловду алмаштыруу зарыл деген сунушун билдирет. Мына ушундан туптуура 10 айдан кийин 1934 жылы 13 июнда Талас райкомунун бюросу Талас районунун Кең Арал колхозунун башкармалыгынын төрагасы болуп болгону 4 эле ай иштеген Алымкулду ар кандай жүйөсүз себептер менен партиядан чыгарып, иштен бошотот. Элди иреттеп, эми жакшы саманга келдик дегенин аны мен уктум. Жакшы саманга келдик, эсилбейбиз. Байманаптан кутулдук. Совет Союзу жакшы болду дегенин уккам мен өз көзүм менен. 1936 жылы 17 мартта Алымкул Кара Кыргыз АССРнын партколлегиясынын чакыруусу боюнча Фрунзеге келет. Бирок ошол эле күнкү коллегияда анын партиялуулугун калыбына келтирүү далалаты текке кетет. Актыгын далилдей албай аргасы курган Алымкул кеч күздө Казакстанга кетүүгө аргасыз болот. Казакстанда Алымкул Жумагуловду Мирзаян райондук аткаруу комитетине иш башкаруучулук кызматка дайындашат. 1937 жылы 5 майда Большевиктер коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин алдындагы партиялык көзөмөл комиссиясынын төрагасы Яковлевке кат жолдоп, партиялуулугун калыбына келтирүү мүмкүнчүлүгүн дагы бир жолу талкуулоосун өтүнөт. Москвадагылардан жооп келбегендиктен Алымкул 1937 жылы 2 июнда Большевиктер коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин алдындагы партиялык көзөмөл комиссиясына 2 рет кат жолдойт. Bir aydan кийин Большевиктер коммунисттик партиясынын борбордук комитетинен Кыргыз АССРнын партколлегиясына Жумагуловдун ишин Фрунзеде өтө турган партиялык тройканын кезектеги көчмө жыйынында угууга даярдоону өтүнгөн телеграмма келет. Бирок массалык жазалоолордун арааны жүрүп жаткан мезгилде өтмүшү шектүү миңдеген советтик кызматкерлер сыяктуу эле анын да партиялуулугу боюнча маселе оңунан чечилбей, 3 сентябрда Казакстандын Мирзаян калаасында Жумагулов Кыргызстандагы Социал Турам партиясы аттуу антисоветтик улутчул уюмдун активдүү катышуучусу деген шек менен Кыргыз ССРнын ички иштер эл комиссариатынын мамлекеттик коопсуздук башкармалыгы тарабынан камакка алынат. Анан эмне болуп кармалганын билбейм, анан тушман, эл тушманы балан чайдалып кетти, түкүн чайдалып кетти деп апам ыйлап калды да. Анан ыйлап калгандан кийин Алымкултай экем камалып кетти, та жеңем тентип калды. Аны Көнтүрдүн аялы деп кууду. Абай куш качты демчилеп. Аялы талаштык күркүрө деп койду, илгери Бакай деп койчу. Ошол жакта эме Корчубек дегендин кызы экен. Аты ким болчу? Машакан. Bir kız kaldı, anam bir bala var. Al bala эми Алымкул деп катталып жүрөт. Алымкулдун Социал Турам партиясынын мүчөсү катары бети ачылганын,
Мамлекеттик коопсуздук башкармалыгынын 3-бөлүмүнүн жетекчиси капитан Иванов партколлегиянын катчысы Дударевке 5 декабрда билдирет. Анын негизинде партколлегиянын тиешелүү адистери 18 декабрда Алымкулдун арызын өндүрүштөн алып таштап, өздүк көктөмөсүн архивге өткөрөт. 12 күндөн кийин ички иштер эл комиссариятынын тройкасы аны атууга жана үй мүлкүн конфискациялоого өкүм чыгарат. Өкүм качан, кайсыл жерде аткарылганы азырынча белгисиз. Дагы бир кызык нерсеси, ошол атылгандан кийин 38-жылдын 2-январларында ушунда атылган экен, азыр эсимде. Атасы Таластан келиптир. Жайлабаев Жумагул деген киши экен. Ал келип заявление жазып, ушу баламдын акыбалын кандай отурганын билейин дедим эле деп заявлениясы бар экен. Ал кишинин заявлениясы тиркелип турат. Ошол арызында жооп бериптир. Балаңыз отурат, ден соолугу жакшы, аман эсен деп. Бирок жарым жыл мурун атылып кеткен да. Большевиктердин катарына кошулгандан тартып, ошол советтик идеологиянын камчысын чаап, партиянын камчысын чаап, ошол партиянын идеяларына өмүр бою ишенип өткөн да. Болбосо мисалы 4 жолу муну ак жеринен каралап партиядан чыгарышкан экен. 4 жолу тең өзүнүн баягы күнөөсү экендигин далилдөөгө аракет кылып, атайын канча бир сурактардан өтүп, анан акыры актыгына жетүүгө аракет кылганда, бирок 37-жылы өзүнүн ошентип башына каргаш чачып, көпчүлүк элдин уулдары сыяктуу атылып кетип атпайбы. Анан менин каңырымды өткөн нерсе баягы биздин залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов баягы илгери өзүнүн жанагы Саманчынын жолу деген чыгармасында эпиграф кылып жазбады беле? Ата мен сенин кайда көмүлгөнүңдү билбейм депчи, арман кылып. Ошол сыяктуу да бул кишинин кайсыл күнү, кайсыл жерде атылгандыгы жана сөөгү кайсыл жерге көмүлгөндүгүн азыр эч ким билбейт да. Балким ушул сыр ушул биздин улуттук коопсуздук комитетинин архивинде сакталып жаткандыр. 1957 жылы 16 мартта Кыргыз ССРнын Фрунзе облустук соту Алымкул Жумагуловду айыптоо боюнча ишти карап чыгып, күнөөсү далилденбегендиктен Кыргыз ССРнын ички иштер эл комиссариятынын тройкасынын 1937 жылдын 30 декабрындагы өкүмүн жокко чыгарган. 1958 жылы 25 апрелде Алымкул Жумагуловдун сот органдары тарабынан акталганын эске алып, Кыргыз ССРнын Коммунисттик партиясынын Фрунзе облустук комитетинин бюросу анын партиялуулугун калыбына келтирген. Ал эми 1994 жылы Алымкул Жумагулов толук акталган. Биз бүгүн көрсөтүүнү жыйынтыктап жатып, ушул эли журтубуз үчүн, өз мекени үчүн, өзүнөн кийинки көч улоочу урпактар үчүн ушул тарыхый из калтырып кеткен, кыргызбыз деп сыймыктанып жүрөр, бир нарк нуска калтырган Алымкул ата сыяктуу далай эскерилбеген, унутта калып кетип жаткан инсандардын бейнеси ачылса деп тилек кылалы. Ушуну менен биз бүгүн көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүлөрдөн, кийинки жакшылыктардан амандашканча саламатта калыңыздар.